Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү! Эфирде кайрадан сиздерге биз «Бишкек кабар» вторниктөгү немец унааларды чыгарыштын үчүнчү бөлүгүн баштайбыз. Каналдан алыстабай, каналга чогуу болуп, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Биринчи эле бул жерде Мерседес 2.2 объемдогу, жылы 99, 220 000 сом окончательный баасын берем дейт. 0519 00 31 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ички салондагы көрөм деген мекендештер болсо, көрсөтпөйлү. Коробкасы автомат. Биз мындан кийинки бул жерде Гольф 3 унаасын көрсөтөбүз. Жылы 92, объем 1.8, 160 000 сом. 0551 80 20 23 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Mitsubishi Galant 2001, объем 2.4, 2000 доллар сурап атат экен. 0702 93 07 18. Volkswagen Passat B4, жылы 95, объем 1.8, баасы келишимдүү экен. 0777 01 06 46. Audi A6, жылы 94, 2.6 объем, механика, 200 000 сом дейт. 0704 46 85 71. Mercedes 2 объем, компрессор, 2001 жылы, коробка автомат, 3900 доллар. 0553 02 09 23 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Honda CR-V левый руль, жылы 2001, 212 пробег жүргөн, коробка автомат, 5300 доллар. 0707 27 03 83. Бул жерде С4-ни көрсөтөбүз. Жылы 93, механика, объем 2.8, расход 10 деп жазыптыр, 230 000 сом. 0550 50 50 47 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. С4, жылы 91, 2.8 объем, 160 000 сом дейт. 0505 71 70 01 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ford Mondeo, жылы 2002, 2 объем, 2700 доллар, 5 ступка экен, жүзүндө болсо 10 расход каттап жазыптыр. 0777 85 31 20 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Mercedes универсал, пробег оригинал, жылы 92, 3 объем, механика, 5 ступка, 8-9 расход кылып жазыптыр. Срочно 135 000 сом. 0777 03 17 17. Универсал Passat, жашыл түстө, объем 1.8, жылы 90, 150 000 сом. 0500 246 464. Toyota Avensis универсал, ак түстө, күмүш түстө экен. Жылы 2002, механика, 2 объем, турбо дизель, 3200 доллар. 0709 71 59 98. Мына жерде бир ак түстө дагы бир Гольф 3 унаасы турат, үстүндө люк дагы бар экен. Өзгөчө жакшы, таза сакталган унаа экен. Жылы 93, объем 1.8, 140 000 сом. 0771 04 94 74. Сыртынан караганда бул унаа негизи көрүнүштөрү жакшы, жакшы унаалардын бирөөсү экен. Гольф 3-тү, ак түстөгү унааны издегендер болсо, көрүп коюңуздар. Биз мына жерде жашыл түстө С4-ни көрсөтөбүз. Жылы 93, объем 2.6, механика, 240 000 сом. 0708 00 32 34. Volkswagen Bora, жылы 2002, объем 1.6, автомат. 0708 48 88 88, 3200 доллар дейт. Ички салондорун дагы көрсөтүп коелу. Volkswagen Bora унаасын издеген болсоңуздар, көрүңүздөр. Бул жерде дагы бир Toyota Avensis универсал, жылы 2001, эки объем, бензин, 3500 доллар. 0779 54 44 73. Nissan Primera, жылы 2002, эки объем, 6 ступка дейт. Шаар ичинде 9-10 расход, 3200 доллар. Passat B3, пробег оригинал, жылы 91, объем 1.8 моно, механика, 130 миң сом. 0707 40 77 39. Golf 3 универсал, жылы 96, объем 1.8, шумоизоляция, автозавод бар экен. 160 миң сом. 0500 294 293. Бул жерде Mercedes-Benz, жылы 92, автомат, объем 2.5 дизель, плита мотор, 162 миң сом. 0709 25 05 88. Мындан кийин дагы бир бул жерде Volkswagen Vento унаасын көрсөтөбүз. Жылы 92, объем толук жазылбаптыр. 1.9 турбо дизель дегенби, толук түрдө жазылбаптыр. Баасы келишимдүү. 0557 77 41 70. Канча экен, байке, баасы? 120 деп. 120, 120 миң сом дейт. Мындан кийин дагы бир Passat B5 көрсөтөбүз. Жылы 98, объем 1.8, механика, 140 миң сом. 0554 41 50 45. Honda CR-V левый руль, жылы 98, механика, эки объем, жүзүнө 9-10 расход кылат деп жазыптыр. 0772 17 02 00. Транзит номерде турат, Россиядан жаңы эле келип тур, балким, арзаныраак дагы бериши мүмкүн, сүйлөшүп көрүңүздөр. Ушул эле жанында дагы бир Honda CR-V унаасы турат, кызыл түстө, жылы 98, эки объем, 4700 доллар. 0777 40 01 10 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына ушул унааны кызыккандар болсо, биз артынан да азыр көрсөтүп коебуз. Тоо тарапка, тоо ташка, те алыскы райондордо жашаган мекендештер, ушул сыяктуу унааны издеген болсоңуздар, комментарийге калтырыңыздар, суроолор боюнча дагы болсо тартабыз. Карабай. Чирип калыптыр го капот. Мындан кийин бул жакта биз Mazda 323 F'ти көрсөтөбүз. 254 пробег, 2003, объем 1.6, механика. Баасы 2500 доллар. 0500 300 360 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Passat B3, жылы 90, объем 1.8, калган маалыматтар толук жазылып. C4, жылы 92, объем 2.3, 200 миң сом. 0778 63 63 78. Audi 80-ни дагы көрсөтүп кетели. Бочка. Жылы 89, объем 1.8, 100 миң сом дейт. 0554 38 38 79. Карбюратор. А как он заглушит, ебался? Биз мына ушул жерде көк түстө турган Golf 4-тү көрсөтөбүз. Жылы 98, автомат, объем 1.6, 3100 доллар. 0577 07 67 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Audi A6, жылы 96, объем 2.6, коробка автомат, 4000 доллар. 0552 36 36 57. Мына жерде дагы бир Toyota Picnic деген унаа экен. 354 пробег жүргөн, жылы 2000, объем 2.2 дизель, коробка механика, расход жүзүнө 6-7 расход кылып деп жазыптыр. 225 миң сом сурап атам дейт. 0700 054 085 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Дагы бир өзгөчө таза бочканы көрсөтүп коелу. Audi 80 B4, жылы 92, механика, 2 объем моно, 150 миң сом дейт. 0700 45 77 79 дейт. Салам алейкум. Канчалык экен боло турган баасы, байке? 135 беребиз. 135ке беребиз окончательно. 135 000 сомго беребиз дейт. Биз мындан кийин бул жерде турган Audi переходканы көрсөтөбүз, инжектор экен. Жылы 90, объем 2 3, 0772 88 82 95 дейт. Инжектор бекен? Канчага бересиз бекен? Боло турганы. Канча деп атасыз, канчага бересиз? 150 деп атам. 150 деп атасыз. 130, 140 бересизби? 45ке бербей койдум кесе. 145ке берип койдуңуз. Жум калды. Машинаңыз жакшы экен, бирок жерден бийиктигин караңыз. Жерден бийик экен деп сизге. Артынан дагы көрүнүштөрүн көрүп коюңуздар. Көп машиналарга караганда сиздики жерден бийик го, мындай кошумча бир нерсе салган эмеспиз дейм да. Родной баары, краска родной. Май. Биз номерди сиздерге жарыялап койдук. Кызыккандар болсо, номерине чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Эч жерине май акпай. Бишкекте жүргөн машина. Шаарда эле жүрдүбү? Биз кийинкини көрсөтөбүз. Passat B5, жылы 99, 1.9 дизель, 3700 доллар, 0706 90 73 71 11. Вентоны көрсөтөбүз. Жылы 93, объем 1.8, центральный замок бар экен, баасы келишимдүү дейт, 0507 80 00 78. Канча экен мунун баасы? 180. 180. Окончательно сколько будет? 165. 165. 165 миң сом болот окончательно баасы. Биз сиздерге кийинки чыгарылышты дагы баштайбыз буюрса. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Ушул эле кайрадан сиздер үчүн базардагы аралаш унааларды көрсөтүп бергенге тартуулайбыз. Көрүшкөнчө.